Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Кезектеги сабагыбызды баштайбыз. Сиздер менен мен, Нургүл Тайыр кызы. Бүгүн сабагыбызда кыргыз тилинин грамматикасы жөнүндө сүйлөшөбүз. Кыргыз тилинин практикумунан 30 суроо берилет. Негизинен кыргыз тилинин практикалык грамматикасында орфографиядан, лексика, морфология, синтаксис, пунктуация, кеп маданиятынан суроолор түшөт. Тестте сиз аткарууга тийиш болгон төмөндөгүдөй тапшырмалар бар, өтө кылдаттык менен карап чыгыңыздар. Тамгаларды ордуна коюу, тыныш белгилерин ордуна коюу, стилди аныктоо, сүйлөм курамын аныктоо, маанилеш сөздөрдү табуу, көрсөтүлгөн маанилердеги сөздөрдү түзүү, сөздөрдүн лексикалык же грамматикалык маанилерине ылайык колдонуу. Негизинен тапшырмада асты сызылган сөздөр же сөз айкаштары кездешкен учурда жоопту дал ошолорго гана негиздеп берүү керек. Сөздөрдү түшүп калган тамгалар менен, сүйлөмдөрдү түшүп калган сөздөр үч чекит менен белгиленген. Тапшырма катары берилген сөздөр гана сүйлөмдөр суроодон мурда же суроодон кийин жайгаштырылып, курсив менен бөлүп көрсөтүлгөн. Ар бир тапшырманын туура жообу бир гана варианттан турат. Жооптордун варианттары орус алфавитинин чоң тамгалары менен белгиленген. Туура вариантты жооп барагына белгилеп, боеп коюуну дагы унутпаңыздар. Маселен, жогоруда айткан бөлүмдөрдөн кандай суроолор түшөт деген суроолор сиздерде болсо керек. Анда биз ошол бөлүмдөрдүн ар биринен кандай суроолор түшөт жана аларды кантип иштешибиз керек, мына ошолордун жолдорун көргөзөбүз. Маселен, орфографиядан экранда көрүп тургандай суроо түшүшү мүмкүн. Демек, көп чекиттин ордуна тиешелүү сөздөрдү коюу менен туура сөздү, орфографиялык эрежелерге дал келген туура сөздү табышыбыз керек. Бул г варианты туура, анткени аба, ишемби, ачса, күлкүлүү, сөзсүз деп жаза турган болсок, анда туура жазабыз. Албетте, баардык эле тесттер жөнөкөйдөн анан татаалга карай түзүлөт. Бул өтө жөнөкөй тесттердин бири. Экинчи: кайсы катардагы татаал сөзгө дефис белгиси коюлуп жазылат дейт. Албетте, дефис белгиси кайсыл учурда коюлат? Кош сөзгө коюлабы, кошмок сөзгө коюлабы, кошмок сөздөрдө кайсы сөздөргө коюлат? Бул эрежелерди мектеп партасында окуп билсеңиздер керек. Демек, бул варианттарды карап чыгуу менен анализдеп, биз а вариантын туура дейбиз, анткени жашоо, турмуш, азык түлүк деген бул кош сөз, арасына дефис белгиси коюлуп жазылат. Кийинки: кайсы катардагы сандардын баары туура жазылган дейт. Эми санга маани бере турган болсок, миллион, триллион дегендер эки л менен жазылат деп биз эрежеде түшүндүрөбүз. Ал эми миллиардда деле эки л менен жазылат, бир л калып калгандыгы үчүн бул жооп болбой калды. В, гда деле мына ошол сыяктуу бир катар каталар бар. Ал эми а вариантын биз туура жооп катары кабыл кылабыз, анткени орфографиялык эрежелерди өтүп жатканда рим цифрасынан кийин сызыкча коюлбайт, рим цифрасы өзү ынчы мүчөнү алып жүрөт. 8-март дегенде календарда кызыл менен белгиленген даталардын айларын жазууда ар дайым сүйлөмдүн кайсыл жерине келсе дагы баш тамга менен жазылат деген эрежелер бар да. Сызыкча ынчы мүчөсүн алып жүрөт деп, мисалы, 2014-жыл дегенде, мына ушул эрежелерди эске алуу менен а вариантын туура деп эсептейбиз. Кийинки: кайсы варианттагы асты сызылган сөз жазуу эрежесине ылайык жазылган дейт. Кошунабыз апамды конокко чакырып келиптир. Кыз узатуу кечесине чакыруу кагазын алдым. Айгерим кызын чоң апасынын үйүнө таштап кетти. Бакыт жаңы барган мектептин эрежелерине көнбөй, кайра эски мектебинде окуп жатат. Эми алды сызылган сөздөргө назар сала турган болсок, эч качан биз орфографиялык эрежеде чыкырып деп айтылбайт, чакырып. Б варианты туура жооп, анткени чакыруу деген туура. Кийинки: тыштап деп айтпайбыз, таштап, көнбөй эмес, көнбөй. Мына ошондуктан б варианты туура жооп болду. Кайсы варианттагы сүйлөмдүн түзүлүшүндө адабий тилдин жазуу эрежесине дал келбеген ката бар дейт. Эми суроонун өзүнөн жооп ачык сөздү карманабыз. Жазуу эрежесине дал келбеген ката бар дейт. Демек, үч вариант тең туура болгондуктан, дал келбеген ката г вариантында оркоюп эле көрүнүп турат. Кийинки: кайсы катардагы сөздөрдүн баардыгы туура ташымалданган дейт. Биз ташымалдоо эрежесин өтүп жатканда үндүү тыбыштардын, үнсүз тыбыштардын ташымалдоо эрежелерин мектеп партасында өткөнбүз. Мына ошого карап, ар бир туура эмес жоопторду анализдейбиз дагы, туура жооп катары суулуу, айлуу, сайлуу деген жоопту кабылдайбыз. Кийинки суроо деле дагы эле ушул сыяктуу: кайсы катардагы сөздөрдүн баардыгы туура ташымалданган дейт. Демек, дагы эле ошо ташымалдоо эрежесин эске салуу менен Б вариантын туура дейбиз. А эмне үчүн үч вариант туура келбей калды? Ташымалдоо эрежесин эсиңиздерге салыңыздар. Кийин лексикадан ушул сыяктуу суроолор түшөт. Маселен, кайсы катардагы сөздөрдүн ичинде атактуу деген сөзгө карама каршы маанидеги сөз бар дейт. Карама каршы дегенде биз антонимди түшүнөбүз. Маселен, жооп катары биз жансыз, белгисиз, кайрымсыз деген сөздү карасак болот. Кийинки: ал өзү жумурткадан кыр издеген адам. Жогоруда берилген сүйлөмдөгү бош орунду кайсы катардагы сөз менен толуктасак, мааниси туура болот? Албетте, бул жерде суроонун өзүнөн жооп ачкыч сөз катары жумурткадан кыр издеген деген сөздү кармайбыз. Албетте, жумурткадан кыр издеген деген фразеологизм сынчыл эмес, кемчонтой эмес, ойлоп тапкыч эмес. Албетте, чыр варианты туура. Асан өзүнүн ишин так билет. Сүйлөмдөгү асты сызылган сөз берген маанини төмөнкү сүйлөмдөгү асты сызылган сөздөрдүн кайсынысы бере алат дейт. Бул жерде асан өзүнүн ишин так билет дегенде, так дегенде өтө тыкан, баарын билет деген маанини берип жатат так деген. Эми кийинки сүйлөмдөрдү анализдеп көрөбүз. Мен эч бир так калтырбай тазаладым. Бул жерде так деген жогорудагы сүйлөмдүн маанисине дал келген жок, так деген кир маанисинде колдонулуп калды. Берген суроолорго так жооп бер. Бул туура жооп, анткени так жооп бер деп атат, так, далилдүү, чындык менен жооп бер деп атат. Кийинки: айткандай эле, ал аял аялбай так өтөт окшойт. Бул жерде так деген жогоруда сүйлөмдүн маанисине дал келбейт, так деген жалгыз деген маанини түшүндүрүп калды. Кийинки: сиздин кыймылыңыздын тактыгы мага абдан жагат. Бул дагы тактыгы, чынчылдыгы, адилеттүүлүгү, ишмердүүлүгү. Мына ошондуктан жооп ачкыч катары биз экинчи жана төртүнчү сүйлөмдү кабыл кылабыз. Кийинки: кайсы варианттагы сүйлөм асты сызылган сөз өтмө мааниде колдонулду дейт. Түз маанисинде, мисалы, маселен, көз десек, ал адамдын көрүү органы, бул түз маанисинде колдонулуп жатат. Ал эми иштин көзү дей турган болсок, өтмө мааниге өтүп кетти. Бул жерде дагы биз алды сызылган сөздөрдү түз маанисинде эмес, өтмө маанисинде салыштырылып, окшоштуруп айтылган маанини карманабыз. Кичинекей Болот колун кыпчытып алыптыр дейт. Бул түз маанисинде колдонулду, анткени колун кыпчытып алыптыр дейт. Экинчи: качан болсо сөзгө кыпчыласың да турасың дейт. Албетте, биз автобустун эшигине же бир кайсы өтмөлөрдөн өтүп бара жатканда кыпчылышыбыз мүмкүн же колубузду кыпчытышыбыз мүмкүн, ал эми сөзгө кыпчыла албайбыз. Бул өтмө мааниде айтылып атат. Сөзгө кыпчылуу деген сөзгө аралашуу деген мааниде келди. Ошондуктан Б вариантын туура вариант катары кабыл алабыз. Кийинки: жылчыктан өтө албай кыпчылып калды, түз маанисинде. Ал эл көп болгондуктан автобуска кыпчылып араң кирдик. Бул дагы түз маанисинде. Эми морфологиялыкдан кандай суроолор түшүшү мүмкүн? Албетте, кайсы сүйлөмдө асты сызылган сөз жактырбоо сезимин билдирет? Маселен, охо, көп нерсени үйрөнүпсүң. Бул жерде охо деген суктануу маанисинде айтып жатат. Аттиң ай, менин ишенчектигимди карачы. Бул жерде өкүнүү маанисинде айтылып жатат. О, кокуй, бул эмне кылганыңар? Балким, бул жерде чочуу маанисинде айтылып жатат. Койчу, ушундай да иш кыласыңбы? Мына так эле ушул жерде жактырмоо маанисинде сөз болуп жатат, анткени ал адам өзүнүн ишин буга чейин абдан так аткарчу, кимдир бирөө аткаргандан кийин жактырбастан, койчу ай, ушундай да иш кыласыңбы, мындан көрө кылбай койбойсуңбу деген маанайда айтылып жатат. Кийинки: балдар карлардан кар кишилерди жасап, айланадагыларды кубандырышты дейт. Кайсы сөздөгү көптүк мүчөнү алып салсак, туура сүйлөгөн болобуз? Демек, бул суроого жооп бериш үчүн алгач көптүк мүчө кайсы экендигин анализдеп алышыбыз керек. Баарыңар билгендей эле, көптүк мүчөнү уюштуруучу мүчө — лар мүчөсү. Демек, ар бир сөзгө анализ жүргүзөлү. Эми балдар дегенде бала жекелик түрдө, балдар көптүк түрдө туура колдонулду. Карлардан дегенде биз карлардан дебейбиз да, кар десек деле көптүктүк маанини түшүндүрө берет өзү. Ошондуктан жооп. Карылардан деген туура эмес болуп калды. Кишилер дегенде киши жекелик мааниде, кишилер дегенде көптүк маани болуп, бул дагы туура. Демек, туура эмес уланганы В варианты. Кайсы катардагы сүйлөмдө асты сызылган сөз кыймыл аракетке кошумча гана маани берип турат дейт. Маселен, колундагысын ала койду, китебин текчеге койду, эркин эркелигин койду, арызына кол койду. Демек, Б, В, Г вариантында карай турган болсок, койду деген бул кошумча маани берген жок. Ал эми А вариантында колундагысын ала койду деп кошумча маани берип жатат. Кайсы варианттагы бир деген сөз сандык маанини туюндуруп турат дейт. Сандык дегенде санатоочту элестетишибиз керек. Маселен, Ажардын бөлмөсүндө бир кыз отурат, өңү тааныш. Бул жерде бир адамдын отургандыгы, бир кыздын отургандыгы жөнүндө эле айтылып атат, санын айткан жок. Самат менен Тилек бир класста окушат. Бул жерде деген бир деген классташ отурат деген, бир класста, классташ деген мааниде эле берип жатат. Кийинки, бир күнү биздин көчөдө да майрам болор деген, бул жерде мезгилди айткандай болуп жатат. Убакыттын өтүшү менен биздин көчөдө дагы кандайдыр бир жаңылануулар болот деген маанайда. Кийинки, бүгүн болгону бир көйнөк сатып алдым. Бул жерде сандык маанини туюндуруп атат, анткени канча көйнөк сатып алгандыгын айтып жатат. Кийинки сүйлөм. Кайсы варианттагы сүйлөмдө асты сызылган сөз байланыштыруучу милдетти аткарды дейт. Окуп көрөлү. Ары жок десе, ошентип коет. Бул жерде ары жок деген колунан эч нерсе келбей эле сүйлөй берген маанайда айтылып жатат, эч кандай сөздөрдү байланыштырган жок. Ары барып, бери келбедимби ай. Бул жерде кыйналгандыгы жөнүндө айтылып жатат, эч кандай сөздөрдү байланыштырган жок. Биз ары тууган, ары ата баладай болуп калдык. Бул жерде ары деген сөздөрдү байланыштырып жатат, ошондуктан жооп катары кабыл кылабыз. Ал эми белек ары бара жатып, китепти таштай кет дегенде өтүп бара жаткан мезгилди айтып жатат. Бул жерде дагы ары сөздөрдү байланыштырган жок. Кайсы варианттагы татаал сүйлөмдүн курамындагы жөнөкөй сүйлөмдөр өз ара себеп натыйжа байланышта турат дейт. Биринчи сүйлөм: биз экзаменге жакшы даярдаган жокпуз, бирок ага карабай жакшы баа алдык. Бул жерде эч кандай сүйлөмдө себеп натыйжаны байкай алган жокпуз. Кийинки, Айдар китеп окугандан көрө кино көргөндү жакшы көрөт. Бул жерде дагы себеп натыйжа дээрлик жок. Ал биздин класска жаңы келгенине карабай, баары аны жакшы көрүшчү. Бул жоопто деле себеп натыйжа жок. Күн суук болуп, биз тоого барбай калдык. Мына ушул сүйлөмдөн биз себеп натыйжаны сезсек болот, анткени тоого чыкпай калган бул натыйжасы, ал эми күн суук болгону себеп болуп калды. Кайсы варианттагы сүйлөмдүн биринчи бөлүгү экинчи бөлүгүнө мезгилин билдирип турат? Маселен, эртең чөп чабыкка чыгабыз, силер чөмөлө саласыңар. Эртең биз чөп чабыкка чыксак, силер чөмөлө саласыңар. Биз чөп чабыкка чыкканда, силер чөмөлө саласыңар. Биз чөп чабыкка чыкпайынча, силер чөмөлө салбайсыңар дейт. Эми Б вариантын туура кабыл алабыз, анткени биз чөп чабыкка чыкканда, силер чөмөлө кыласыңар деп мезгилди, бир мезгилде окуянын жүрүшүн айтып жатат. Кийинки, кайсы катардагы сүйлөмдүн биринчи бөлүгү экинчисине сыпатын билдирип турат дейт. Эми жооп ачкыч катары сыпат деген сөздү карманабыз. Мисалы, бир жума өтпөй агам да окууга жөнөп кетти. Бул жерде эч кандай биринчи, экинчи сүйлөмдө сыпат байкалган жок. Эч кимдин үнү чыкпай, бөлмөсүнүн ичи жымжырт дейт. Демек, сыпат катары сыпатталып жатат, анткени биринчи бөлүгү экинчисинин сыпатын көргөзүп турат. Кийинки варианттарды эми анализдебесек деле, сыпатын билдирбегени окуганыбызда эле көрүнүп турат. Кайсы вариантта сүйлөмдүн биринчи бөлүгү экинчи бөлүгүнө багынбайт дейт. Демек, багынбай, экөө өз алдынча эле маани берип турат деп жатат. А варианты: мугалим класска кирди, сабак башталды. Албетте, туура жооп, анткени экөө бири бирине багынбай эле, мугалим класска кирди дегенде өзүнчө маанини түшүндүрүп атабыз, сабак башталды дегенде өзүнчө маанини түшүндүрүп жатат. Демек, калган варианттары эмне үчүн туура эмес болуп калды? Биринчи сүйлөмдүн акырындагы мүчөлөрдү кароо аркылуу дагы анализдесек болот. Кайсы катардагы сөз айкашынын түзүлүшү туура эмес дейт. Эми башкача айтканда, сөз айкашы болбой калды деген суроо түшүп жатат. Бул жерде, албетте, руханий мунара жасоо дегенди карасак болот. Кийинки сүйлөмдө куйурчук үнүн чыгарып, жогоруда берилген сүйлөмдү кайсы катардагы сөз айкашы менен толуктасак, кыймыл аракетти аткаруучунун ниетин билдирет дейт. Эми куйручук үнүн чыгарып айтмакчы эле, бул ниетин билдирген жок. Куйручук үнүн чыгарып айтайын деди дегенде, так эле ушул жерде ниетин билдирип жатат. Айткай эле, айтса экен деген ниетин эмес, ниетин билдирген жок бул сөздөрдө. Кайсы варианттагы асты сызылган сөздөн кийин сызыкча белгиси коюлат дейт. Асан да мугалим, бул жерде коюлбайт. Асан мугалим, бул сүйлөмдө албетте коюлат. Эмне үчүн коюлат? Анткени баяндооч атооштук болуп келип калды. Так эле ушул эрежеге таянабыз. Кийинки сүйлөмдөрдө дагы эмне үчүн коюлбагандыгы сүйлөм тизмегинде өзү эле оркоюп көрүнүп турат. Кийинки: кайсы варианттагы сүйлөмдө тыныш белгилери туура коюлган дейт. Ал заттар үч топко, атап айтканда, белокторго, углеводдорго, майларга бөлүнөт. Бул жерде биз туура коюш үчүн тыныш белгилерди бир өңчөй сөздөрдү жана жалпылагыч сөздөрдү эстешибиз керек. Анткени биринчиде айтып жатат үч топко деп. Эрежеге кайрадан эсибизге эрежени сала турган болсок, жалпылагыч сөздөн кийин бир өңчөй сөздөр келе турган болсо, жалпылагыч сөздөн кийин кош чекит коюлат деген эреже бар. Үч топко деп жалпылагыч сөз келип атат, ал эми белоктор, углеводдор, майлар деп бир өңчөй сөздөр келип жатат. Ошондуктан А вариантында толук тыныш белгилери туура коюлган. Калган варианттарда эмне үчүн туура эмес келип калгандыгы сиздер анализдесеңиздер болот. Анткени атап айтканда деген бир өңчөй сөз эмес. Кийинкиде болсо сызыкчалар коюлбайт, сызыкчанын ордуна кош чекит коюлуш керек эле. Кийинки сүйлөмдө болсо ал заттар үч топко дегенден кийин үтүр коюлган эмес, атап айтканда дегенден кийин кош чекит коюлуш керек эле. Мына ушундай каталарды эске алганда, жалпы эрежеге таянып, биз А вариантын туура деп кабылдайбыз. Бүркүт, ителги, кыргый жырткыч куштар. Жогорку сүйлөмдөгү асты сызылган сөздөн кийин кайсы тыныш белгиси коюлат дейт. Албетте, үтүрлүү чекит коюлбайт, кош чекит коюлбайт, үтүр коюлбайт, сызыкча коюлат. Анткени кыргый деген кандай куш экендигин айтып жатат бул жерде. Андан кийин атоош, баяндоош дагы атооштук болуп келип калды. Кийин: Баятан же сиз, же агроном, же зоотехник келип калса, акылдашалы деп күттүк. Жогоруда берилген сүйлөмдө канча үтүр белгиси коюлуш керек дейт. Эми сүйлөмгө назар таштай турган болсок, албетте, үч үтүр белгиси коюлуш керек эле. Илгери Үмүт деп көптөн бери жыйнаган жууркан төшөк, идиш аяк баарын арабага салды дейт. Жогоруда берилген сүйлөмдөгү асты сызылган сөздөрдөн кийин кайсы тыныш белгиси коюлат дейт. Албетте, үтүр коюлат дептен кийин. Андан кийин идиш аяк, жууркан төшөк, идиш аяк дегенден кийин сызыкча коюлат. Анткени жогорудагы эрежени дагы бир ирет эске салам: эгер бир өңчөй сөздөр жалпылагыч сөздөн мурун келип кала турган болсо, жалпылагыч сөздүн алдына сызыкча коюлат деген эреже бар. Ошону эске алганда, А варианты туура. Эми кеп маданиятынан кандай суроолор түшүшү мүмкүн? Кеп маданиятынан, маселен, кайсы катардагы чыгармалардын баардыгы көркөм стилге кирет дейт. Кеп маданиятынан бир стиль, стилистика жөнүндө үйрөнөбүз. Албетте, аңгеме, ыр киргени менен өмүр баян кирбей калды. Роман, макала, повесть. Макала бул публицистикалык стилге мүнөздүү. Повесть, поэма, аңгеме деген жооп боло алат. Интервью, роман, поэма. Роман, поэма киргени менен интервью кирбейт, интервью дагы башка стилге кирет. Ошентип, Б варианты туура. Эми, урматтуу кадырман окуучуларым, жогоруда берилген суроолордун баардыгы СОМО билим берүү борборунун буга чейинки өткөрүлгөн жалпы республикалык тестирлөөлөрүнөн алынган суроолор. Албетте, жогорудагы бөлүмдөрдөн так эле ушул сыяктуу, ушуга окшош суроолор түшөт. Мен дагы бир ирет силердин эсиңерге салып кайталагым келет: эч качан теориялык багыттагы суроолор түшпөйт. Морфология деген эмне, кайсы тилден алынган деген суроолор түшпөйт. Ар бир суроо практикалык түрдө түшөт. Себеби ошол морфология, кеп маданияты, орфография боюнча алган билимди ал практикада колдоно алабы, сабаттуубу, мына ушул нерсени текшерет. СОМО билим берүү мекемесинде олимпиадада дагы, жалпы республикалык тестирлөөдө дагы. Ошондуктан ар бир эрежени жаттап эмес. Жөнөкөй тилде, жалпак тилде түшүнгөнгө, практикада иштей алганга үйрөнгүлө демекчимин. Сабагыбызды жыйынтыктап жатып, урматтуу окуучу достор, мен силерге төмөндөгү нерсени айткым келет: эч качан майдаланба, алдыңарга чоң чоң максаттарды койгула, ошого умтулгула, кыял ниетиңерди чектеп койбогула. Менин колуман эч нерсе келбейт, мен баары бир кыргыз тилин үйрөнө албайм, менден кыйындар бар деп өзүңөрдү чектеп койбогула. Адамдын мүмкүнчүлүктөрү ушунчалык кеңири дейсиңер. Адамдардын колунан көп нерсе келет, сенин дагы, силердин дагы колуңардан көп нерсе келет. Болгону убактыңарды, акыл, күч, энергияңарды керексиз нерселерге, ушул гаджеттерде бекер эле чукулап отурганга эмес, кайсы бир деңгээлде өзүңөрдүн үстүңөрдөн иштөөгө, үйрөнүүгө, практика жүзүндө ошол нерселерге сарптап, убактыңарга сарамжалдуу болгула. Мына ошондо гана чоң чоң ийгиликтерге жетише аласыңар. Анда эмесе дагы бир ирет силерге ийгилик каалайм. Урматтуу окуучу достор, бүгүнкү сабагыбыз абдан түшүнүктүү болду деген ойдомун. Эгер түшүнбөгөн суроолор болсо, видеонун ылдыйына суроолорду калтырсаңыздар болот. Келерки сабакта кезиккенге чейин саламатта калыңыздар.